Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Эгерде сиздердин коюңуздардын, козуңуздардын маңкасы мына ушинтип куюлуп, агып, бырыктап, ушундай көйгөйлөр жаралып аткан болсо, анда сиздерге Агровет Азиянын жаңы чыгарылган Флокси деген дарысы жардамга келет. Бул дарыны мен алып келип, практика жүзүндө ушул маңкасы агып аткан эки коюмду сиздерге азыр тартып көрсөттүм. Черезден сайылат экен, 3 грамм, 5 грамм, койдун салмагына жараша. Консультация алсаңыздар, коюңуздардын салмагына жараша айтып берет. Мына ушул Флоксини сайып, мен сиздерге 3 күн бою сайган видеолорумду дагы коюп, кудай кааласа, результаты менен акырында тааныштырам. Ал эми Куршаптагы адресине, жайгашкан жерин көрсөтүп коелу. М Банктын жанында, Ош Бишкек Строй Маркеттин жанында жайгашкан. Мына ушул жерге келе бересиздер. Ал эми Өзгөндөгү адреси болсо, Өзгөн пожарныйдын бет маңдайында, туугандар. Мына Такачы, Красмаяк жактан, мал базар жактан келатканда, Бишкек стоянкадан бери Айчүрөк кинотеатрынын жанында Агроветком деп жаңы ачылды. Мына ушул дүкөнүбүз аябай жолго да ыңгайлуу. Ушул жерге дагы келип, мына ушул плакатта көрүнүп турган телефон номерлорго да чалып, байланышып келе бересиздер, туугандар. Ал эми мен сиздерге мына биринчи күн сайып баштадым. Бир күн саясыздар, бир күн эс алдырасыздар, бир күн саясыздар, бир күн эс алдырасыздар. Мына ушинтип саясыздар. Мен токтуга 3 граммдан сайып атам, туугандар, көлөмүнө карап. Мына биринчи күн. Ал эми мынабу видеодо экинчи күн, туугандар. Бир күн эс алдырып, экинчи жолу уколдоп атышым. Экинчи күндүкү результат мынакей: мурдулар кыйла тазаланып, маңкасы акпай, бул маалда уже куюлуп, жанакындай быркылдап калчу эле кечки маалчы. Бул экинчи күнкү видео, туугандар. Ал эми сиздер көрүп жаткан азыр үчүнчү күнкү видео, туугандар. Мынакей, үчүнчү жолу сайып атабыз токтуларга. Дагы бул жакта сары каштан токтуга дагы сайып атабыз. Эми видео узарып кетпесин деп, бирөөсүн эле тартып көрсөтүп атам. Мурдулары кыйла токтоп, мынакей, мурдунун ичинен бери таптаза болуп, кудайга шүгүр, жакшы. Мен сиздерге эми жалпы жыйынтыкты көрсөтөйүн. Эгер жаккан болсо, дагы жаңы дарылар чыгат. Мына ушул дарылардын кандай пайдасы бар, кайсыл ооруга кандай неме, мен сиздерге дагы чагылдырып көрсөтүп берип турам. Туугандар, результатын көрүп коюңуздар. Мынакей, мурдуларына маңкалар токтогон. Мына оозу, маңкасы куюлуп жүрдү эле, билесиздерби? Таптаза болуп калды, кудай кааласа, жакшы. Алып пайдаланып көрүңүздөр. Анан бияктан мынау токтуга сайып аттык эле, билесиздерби? Мынакей, таптаза. Черезден 3 күн сайдык, аябай жакшы таасир. Маңка саккан кой жок. Биздин каналга катталыңыздар, лайктан басып Катталып коюңуздар.